Өлүмдү эстеген адамга өлүм эрте келбейт, эрте келбейт. Өлүмдү унутуп калган адамга өлүм кечикпейт. Өлүм адашып дагы келип албайт. Эрте же кеч келбейт, өз убагында келет. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Качан алардын ажалы, өлүмү келип чечилгенде, бир секунд вперед назад болбойт бул. Ошон үчүн өлүмдү эстеп жүрүш керек. Пайгамбарыбыз айтат: адамдын жүрөгү заңдайт, дат басат. Кандай темирге суу тийгенде дат басып заңдагандай. Анын тазалануусу кандай деп суроо берилгенде, пайгамбарыбыз жооп берген эки: жүрөк дагы заңдап кетет экен, дат басып кетет экен. Кандай тазаланат дегенде, экини айтты: өлүмдү көп эстеп, Куранды көп окуу болду.